Достор, Арча Бешиктен эң жакшы под бизнес локация чыкты, өтө жакшы жерде эки участок, достор. Катары менен, э? 4 сотуктан. Магистраль ылдый жакта мына. Магистральга 500 эле метр. Тону. Чортекова магистраль. Таза аба, Бишкек тоого жакын, бүт коммуникация бар. Ичин көрсөтөм. Азыркы тапта, Эрлан байке, арендада э биягы, э? Бияк арендада, айына 1000 доллардан түшөт. Мына офиси бар, автосалон. Офис бар, камералар полный коюлган, достор, мына. Бияк азыркы учурда ошо автосалон иштеп атат, арендада иштеп атат балдар ошо. Анан ар жагында да 4 сотук бар, үстүнөн көрсөтүп койсоң. Азыр көрсөтөм, достор. Так, мына биринчи линия, Чортекова. Мына нар жак территориясы, достор. Мына временкасы бар, дарбазасы бар, нар жагынан чыгып кетесиздер. Мына бул как островок экен да, Эрлан байке, мындай эме эч ким менен чектешпейт экен да, аркасынан бир эле кошуна менен. Тиянан да кирсе болот, биянан да кирсе болот. Маңдайынан да чыкса болот, аркасынан бир эле кошуна менен чектешет. Баасы, достор, баасы өтө жакшы коюлуптур, 195 деп атат да, бир аз соодалашуу жолдору каралган. Чала.